Биринчи караганымдан эле коркуп кетем мен. Бул канчалык жеңилдеген сайын жүрөгү андан күчтүүрөөк боло баштайт негизичи анан. Мен как эндокринолог, мен узкий специалист боюнча мен ошонун веске каршы осложнениялар болушу мүмкүн, ошолорго мен таасир кылам. Питание, правильное питание, физическая активность. Биздин дарыны биз уже подключили. Биздин дары, эки дары ичет биздин боец, все, башка эчтеке кереги жок. А тоскоолдук эч кандай жок силерге. Физактивность болбойт деген андай сөз болбош керек, он должен активно. Мен просто боецтин кабагы качан ачылат деп күтүп атам. Боецчик аябай өзү скромный бала ушундай, биздин ойлойм, акылдуу жигиттерден болот, мамасына жардамчы, боецчик. Бул эме да, чоң улуу кишилерди көргөндө эле ушундай эме отуруп эметип калат. А так залда жаш балдар менен бар да, ой, укмуш сүйлөшөт, алар менен тамашалашып, аларды соккулап эле өнөрүн. Боецчиктин караганынан эле коркуп кетем мен. Мен колуман келгенче жардам берип атам боецке. Эч качан жардам бербейм деп айтпайм, дайыма эшигим ачык, келип туруп коет. Рахмат. Азыр бул кардиологиядан эме жакшыбы? Кардиологдон консультация алганбыз акыркы жолу, баары жакшы.